Assalamu alaikum ağayın. Arba ağayın, salamas ağayın. Üç dilde söyleyince. Arap, Kırgız, anan Sovetler Soyuzu dep koy. Salamas, здравствуйте деген söz. Mına gündegüdeyle tangerte turup alıp Dayrasanov atındağı Sovetler Soyuzu'nun batırı Dayrasanov atındağı çegaraçılardın jeğiş anam bajıçılardın nemne koy çaylanayın. Militsiyası da var, oşolordun parkı da jalpı. Var, buşları var, alleyaları var. Korgooçulardın parkı anan emne degen bari koyup alışkan emmeyli. Biroq бүгүнкүдөй тазалыкты мен көп жылдар басам ушул жерде. Сүйүнчүлөп коюн сиздерге. Мына мындай бүгүн атаңа бара келди, апаңа бара келди дейм да ушул. Ушул парктын жетекчиси менен бир жолугайын. Жаңы жетекчи келди деп атты эле. Абдан таптаза. Мына ушундай болуш керек. Кыргыздын сейил багы дегеле жери кагылайын бейиштей болгон. Дал ушундай таптаза болуш керек да. Mına көңүлүң көтөрүлөт. Көңүлүң көтөрүлөт. Мынабу таң атпай учат. Канттагы авиабазанын самолеттери болсо керек. Мына асманды чийме, кыйма кылып кетишет. Анан калганы жайында. Жакшы. Мындай тазалык болсо көңүлүң көтөрүлөт, жашагың келет тууганым. Эми албетте түбөлүк эч нерсе жандык да жок, жаратылыш да жок деп айтат эми түбөлүк жаратылыш болсун дейли, жерибиз аман болсун. Эң башкысы элибиз аман болсун. Анан Сүйүнбай абамдын бирин айтып коеюнчу жатка билем. 100 жылдар мындан кийин да бул тоолор минтип турушат. Анда да бизчең адамдар карабас үчүн тырышат. 100 жылдар мындан кийин да сүйүлөр болот ушундай. Ушинтип жерге жаз келип, ушинтип чыгат ушулай. 100 жылдар мындан кийин да дарактар желге ыргала. Шуудурап турар ушинтип. Биз жокпуз, атиң бир гана. Эми жок болобуз албетте, бирок Улуу Алыкулдун 2 сабы бар. Эки сабы мындай эле. Билсин бизди жаш муундар мактасын, эскиртпесин, эстеринде сактасын. Алдыбызда өмүр турат түгөнгүс, артыбызда өлбөй турган эл калсын дейт. Кандай айткан Алыкул? Өлөрүн да айткан, өлбөсүн да айткан, өлөрүн да айткан, эл калсын деген. Баракелди Улуу Алыкул. Берүүбүз туланталы таңкы. Мына бул болсо маңдайына жазып коюшкан, эми келегей сүйлөм жанагы Бай Канай уулу Байтик Баатыр атындагы сейил багы деп жазган, эми тилсина турган кылып. Тетиги аркада жазылып турат да, мына кире бериши. Ошол эле Дайрасанов атындагы парктын маңдайында, күн чыгыш жагында. Бул жагы болсо Азербайжандардын паркы, өдө жагы. Мына кагылайын Алатоо кандай көрүнүп турат, шаңкайып. Акпапак кар басып. Эми ошол мына Айбек мырза Жунушалиевке эскертип айтып коюу да, кулак кагыш, эми мырзалар укса, мына тил саясаты, эне тил кагылайын жоголуп бараткан борборду айрыкча какшап атабыз. Мамлекеттик саясат болуп атат, президенттик саясат болуп атат. Эми ушуну тил жана тил саясаты боюнча мамлекеттик комиссия бар. Ошонун алдында атайын ушу терминология бөлүмү бар. Ушу кайрылып биргелешип иштегенди үйрөнүш керек мырзалар. Жаңы мыйзам былтыр конституциялык мыйзам кабыл алынды мамлекет тил боюнча. Ошол мыйзамды окуш керек, маңдайыңарда туруш керек ар бириңердин. Анан ушул тил сына турган сүйлөмдөрдү алып келип чоң сейил бактын маңдайына коюп атасыңар. Байтик Баатыр сейил багы деп койсо эле болот кыскача. Байтик Баатыр сейил багы. Эми дагы бир өзүбүздү алдаган. Мына мен канчадан бери айтып жүрөм, какшап да жүрөм. Мына алдына Байтик Баатыр деп эстелик койгон. Муну какшадык эй. Бул эми
атактуу ак падышанын убагында, Николайдын убагында 19-жылымдын аягында биздин Орто Азияны кыдырып сүрөт тарткан көп. Вершагин Василий деген художниктин эле куш кармаган, кыргызча айтканда бай мерген деген сүрөтү мынабу. Ошо сүрөттүн эквивалентин алып келип, мынабу жерге эстелик кылып уруп ташташканда кайрандар. Эми Байтик Баатырдын өзүнүн ошо кезде тартылган фотосу бар. Орус падышалынын убагында полковник или подполковник деген наам берилген а кишиге. Мынабу Рахматулла деген мынабу Пишпек чебинин Кокон хандыгынын чебин талкалаган киши. Алардын жосунсуз жоруктарын кыргыздарга жасаган ит мамилесинен улам талкалаганда. Эми ошону мынабу алып келип бир фальшивка дейт орусча, өзүн алдоо дейт. Айбек мырза ушуну бир жакшы карачы айланайын. Бу казактар келген сайын эле мени шылдыңдашат. Байтик Баатырды казактар бизден жакшы билет. Анан эми бул жерде айтып коеюн, мына Сейилбак болсо таза экен. Тиги өйүздөгү Сейилбактай таза, тазалык болсо кандай? Жашоонун бир булагы тазалыкта. Мына ит жетелеген эле туугандарым болбосо, иттерин кое берет могу газондорго. Ошонусу гана чатак. Анан эми ушу тартипке салыш керек. Итти жетелей турганда өзүнчө бир жайларды уюштурсаңар болот эле. Мына итти кое беришип эле газондор тебейлейт, мына чөптөр тебейлейт, гүлдөр тебейлейт. Эми кандай сонун? Мынабу мен ушул өзүн алдоо жөнүндө айтайынчы. Мынабу Бишкек Баатыр дегенди мен тарыхтан окуган жок мындай. Туугандар анын эстелигин коюп алышты. Эми тарыхта жок Бишкек Баатыр. Эми бир адамдар болгон. Эми мынабу Бишкек, Сокулу, Карабалта, Токмок, эмгек куралдарынан жанагы Бишкек эмне ушу Жаманбай сабап ышып, ушу кымызды кымыз кылган, кыргыздын кымыз деген эң баалуу, эң даамдуу, эң суузундук дары боло турган суузундугун ошол кымызды жасаган бирден бир курал, эмгек куралы Бишкек. Андан эмнеге биз шычалайбыз? Алма дегенден казак шычалабайлы Алматы деп, алма ата деген сөз калма. Эми ушундай да, Душанбе деген дүйшөмбү деген сөз. Ашкабак мүмкүн Ашкабактан коюлгандыр. Анан ушундай чычалап эле бирдемени чыгарып, өзүбүздү алдап, тарыхыбызды бурмалабасак да. Мына ошол тарыхты бир бурмалаган мына далили Бишкек Баатырдын эстелиги. Бизди кашкайып маңдайыбызда турат, тарых бузулуп турат тууганым.